Нурлан Кадыркулов өзүн эмгек тажрыйбасынын негизинде ишканасында жүргүзүлгөн көптөгөн илимий изилдөөлөр, сыноолордон кийин органикалык жер семирткичтерди чыгарып баштаган. Анын айтуусунда ал малдын жана тооктун кыгы, чөп чарлардын кошулмасынан жасалат. Химиялык заттарсыз жасалган биологиялык жер семирткич жердин семиздигине, эгиндин сапатына кепилдиктейт ишкер. Эгерде жердин асылдуулугу ылдыйлап кеткенден кийин өсүмдүк жакшы өспөй калат. Биз биринчиден жердин асылдуулугун көтөрөбүз. Асылдуулугун көтөргөндөн кийин өсүмдүк бул күчтүү болот. Көп оорубайт, оорулары көп чукпайт. Бул жерде химия эчтеке кошулган эмес. Көп жылдан бери биз химияны пайдаланып келатып, химия болсо жердин асылдуулугун арыктатып берди. Дүйнөдө калктын көбөйүүсү органикалык заттарга болгон суроо талапты күчөттү. Органикалык продукцияларды сатуу акыркы 20 жылда дээрлик 6-эсеге өскөн. Бүгүнкү күндө сооданын көлөмү 130 миллиард долларга жетип, жылдык өсүү 15% ашары божомолдонууда. Өндүрүшү көп эмес, абасы таза айыл чарбасына ылайыкташкан Кыргызстан бул тенденциядан артта калбай, өз мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып калышы шарт. Работа его достаточно простая. Она мисалы АКШ-да фермерлердин 40% органикалык жашылча жемиш өстүрүүдө. Иш жүзүндө андан көп. Анткени органикалык ферма катары катталбай калгандар бар. Ал эми Европа боюнча так билбесем да, жок эле дегенде 15%дай жана күн сайын көбөйүүдө. Сиз фермер же ден соолугуңузга кайдыгер эмес адам болсоңуз, органикалык өсүмдүктөрдү өстүрүү тандоосу бар экенин, сиз бул маселеге таасир эте аларыңызды билишиңиз керек. Ошол эле баада органикалык жер семирткичтер бизде да чыга баштады. Өлкөдө өндүрүлгөн продукциялардын сапатын жакшыртуу аркылуу эл аралык рынокко экологиялык жактан таза деген бренд менен чыгууга бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Бул маселе жогорку кеңештин деңгээлинде да каралып, эл өкүлдөрү учурда ата мекендик дыйкандар өздөрү өстүргөн айыл чарба продукцияларын сатуу көйгөйүнө кабылып, чет өлкөлүк импорттоочуларга атандаша албай жаткандыгын белгилешет. Мындан бир ай мурда парламентте атайын угуу да өткөн. Органикалык аграрлык секторду өнүктүрүүгө артыкчылыктуу приоритеттүү багыт берүү. Бул боюнча өкмөттүн токтомунда, концепциясында жана аныкталыптыр, бул абдан жакшы. Экинчиси, Кыргыз Республикасынын территориясында 10 жыл аралыгында органикалык өсүмдүк өсүрүүгө жана мал чарба продукцияларын өндүрүүгө толук өтүү максаттарына жетүү сунуш кылабыз. Адистердин айтымында дүйнөдө органикалык айыл чарбасына бөлүнгөн жерлердин аянты кеңейип, экологиялык таза азыктарга карата суроо талап жогорулаган. Аларды сатуунун дүйнөлүк рыногу жылына 90 миллиард долларга өскөн. Сүйүнай Тагаева, Жантай Макенов, Пирамида.